Биз сиздерге сөз бергенбиз. Мына биздин төрүбүзгө келген сыйлуу мейманыбыз бар. Биз бүгүн мына учурдагы, же болбосо Кыргызстанда дагы эмес, дүйнөдөгү алдыңкы кесип ээлери же тагыраагы ушунча бардыгыбызды кызыктырып, бардыгыбыздын көңүл чордонубузда турган кесип ээси бизге мейманга келди. Бул адисибиз айрыкча айымдарды же болбосо мына ошол бир интернет жаатына кызыккан адамдарга өзүнүн окуусун тартуулап, сиздерди дагы бир жакшы кесипке ээ кылып келе жатат. Биз бүгүн сүйлөшөбүз инфопродюсер Кундуз Таштанова эжекебиз менен. Саламатсызбы? Кутмандыгыңыз менен. Рахмат, чакыргыздарга терең ыраазычылык. Сизге да ыраазычылык билдиребиз. Мына жакында эле Түркия өлкөсүнөн иш сапар, эс алуу менен барып келдиңиздер окшойт, жакшы барып келдиңиздерби? Иш сапарда болду, эс алууда болду. Два в одном болду. Жакшы. Кундузчу, мына ушул тармак аралашканыңызга 2 жылдан ашык болду, Анан алгач башында бардыгы эле эми кээ бирөө чындыгында эле жакшы көз караш менен караса, кээ бирөө анча деле жакшы көз караш менен карай алган жок. Андан сырткары ошол мезгилдеби бул инфопродюсер же болбосо мына ошол социалдык сеттер, интернеттен акча табуу, интернет менен кесип аркалоо дегенде көп деле бир популярдуулукка ээ болбосо керек. Азыркы учурда бир гана мына ушул продюсерлик жаатыңыз, сиздин ишиңиз гана өркүндөбөстөн, башка дагы сизден таалим тарбия алып, сизден окуган инсандардын дагы бир иши алдыга жылганын биз байкадык да. Мына ошол анализдеп келе жатыпчы, өзүңүз эмне айта алат элеңиз? Сизге ишенгендер азыр абдан эле көп болсо керек. Ооба. Кандай десем, баары бир эл өзү ылгап алат экен да. Адамдын билимин, адамдын өзүнүн адам кандай экен, эл өзү эле ылгап алат экен да. Азыр негизи эле трендте искренность, жөнөкөйлүк дегендейчи, анан адам кандай экенин эл өзү эле тандап ылгап алат экен. Ошол. Айтып калбадыкпы, окуу курсу депчи, үйрөткөнсүз деп. Башында билишимче интернеттен акча табуу болгондо SMM курсу, жанакындай атайын инстаграмдардагы, ошонун ичиндеги публикация, ошонун ичиндеги историяларга жазуу иретинде сүрөт тартуу, видео, ушуларды үйрөтсөңүз, азыр уже өзүңүздүн кесибиңизди үйрөтүп жатыптырсыз да. Бул баягы инфопродюсерлик, Ооба, азыр сендей болом дегендер көп. Менде азыркы тапта онлайн, офлайн бар. Өзүңүздөр билгендей, өзүмдүн ушундай чакан офисимди ачкам. Ал жакка кысыз тренингдер болот, ал жакта ар кандай мастер-класстар болот. Менде наставничестводо окуган кыздарды ошо сүрдү жеңип, элдин астында дагы мындай эркин сүйлөп, өздөрүнүн билимдерин тартуулоо максатында дагы кылып турам. Өзүм дагы атайын айымдар чакырып кылып турам. Андан сырткары офлайндагы окуулар бар. Мен онлайн түшүнбөйм дегендерге жаңы жылга карата ушундай 50% азыр арзандатуулар болуп атат. Анан уже бул жакта 2,5 жылдан бери 3000ге чукул уже окуучу чыгарыптырмын, именно SMM багытындачы. Анан азыр уже 2,5 жыл болсо, былтыркы сентябрдан бери наставничествону запуск кылып жүрөм. Наставничество деген эмне көбү түшүнбөйт экен. Бул кандай курсбу деп? Бул курс эмес, бул 2 ай мен бир 20-30 айымды алып алып туруп, ар бирөө менен психолог, даже стилист болобу, бардык жактан иштешип, аларды ийгиликтүү айым кылуу, продюсер кылуу, наставник кылуу. Мен азыркы жаатта көп мырчылар менен дагы, мыкты эксперттер менен, психологдор менен жакшы ошол эле личный брендин өзүн жакшы алып чыкканны иштеп жатам. Көп ырчылар менен иштеп жатам, мыкты именно миллионник блогерлер менен иштешип жатам. Ошондой эле ошо сендей болом, мен дагы өзүмдү көрсөтпөй продюсер болом дегендерди да окутуп атам. Мен 2 айлык наставничествомда продюсер, наставник, ошо курс жазуу боюнча эксперт сатканды үйрөнөт да. Анан продюсер десе эле көп ырчыларга продюсер деп ошо мен биздин түшүнүгүбүз ушундай калыптанып калган да. Ооба, анан мен ошо ыр жазам, мен алып чыга аласызбы деп да жазып калышат да. Анан мен чынында ырчыларды алып чыккан продюсер эмесмин, мен инфопродюсермин да. Маалыматты алып чыккан, Маалымат, мындай кандай десем, эгерде сиз ушул теле алып баруу
тил алып баруучуларга, сизде болуп алып баруучу болгусу келгендерге сүрдү жеңип, андан сырткары ушу туура сүйлөө боюнча бир онлайн, офлайн курс ачам десеңиз, ошо курсуңузду упаковкалап, именно курсуңузду сиздин личный бренд аркылуу сатууга жардам берем. Кундузча, эми мына ушул акыркы эле айларды, акыркы эле мезгилди алып карап көрсөк, Анжалика Кайратовна, Бактыгүл Бадыева, квант психологу Изаткан эже менен иштешип атасыз. Сиздин жумушуңузду же сизге кайрылыш үчүн сөзсүз түрдө адам белгилүү болуш керекпи? Ошентип ойлошот экен көбүчү. Только звезд алат окшойт депчи. Анан жок, андай эмес. Мен күчтүү экспертти алып чыккым келет да, анан чынын айтсам күнүнө 2-3 запрос келет да, мен продюсерим бол депчи. Анан кээ бирөө чала жөн эле бирөөнүн курстарын окуп алып, мисалы үчүн азыр психология жаатында дагы диплому жок психологдор көп болуп кетти. Анан чынында ичинен баары бир эл ылгап алып мындай тандап калат экен да, кимдин билими күчтүү. Себеби дегенде адам сүйлөгөндө, суроо бергенде өзүнүн кандай билими бар экенин өзү көрсөтө алат да. Анан бул жакта мен билимин карайм, дипломдору барбы, сертификаттары барбы, эл алдына алып чыкканда уят болбойбу деп, анан баардык жактан карап, анан адамдын мүнөзүн дагы карайм. Экөөбүз иштеше алабызбы, потому что продюсер катары талапты туура мындай катуу коюшу мүмкүн, требовать этем, менчи сториске чыгууну талап кылам, күнүгө чыгууну талап кылам, жана башка дагы эрежелер бар да. Чыгуу, сүйлөө, түз эфирге чыгуу, адаттарды алмаштыруу, дисциплинага түшүү, системага түшүү, потому что курс тартылуу, элди үйрөтүү, бул дагы чоң ответственность, жоопкерчилик да. Анан ошонун бардыгына адам мен өзгөрөм, мен ушундаймын деп эле кабыл алып эмес, өзгөрөм, өсөм, мен да масштабка чыгам деген каалоосу болсо, иштеше алсак, анда уже иштешип көзүм жетсе, чындап ушул адам менен характерибиз келишет, эң биринчиси. Экинчиси мыкты эксперт деп иштеше алсам, анан албетте иштешем. Жылдыздар менен иштешип атам, ооба, жакшы. Бул качандыр бир менин кыялым эле, азыр ишке ашып атат десем болот. Абдан кубанычтамын, ыраазымын Аллахыма. Сонун. Ал эми жөнөкөй эле үйдө отурган айым, өзүңүз айткандай белгилүү эмес, өзүңүз айткандай анын өзүнүн жеке окуусу жок, жеке курсу жок. Айым сизге эмне үчүн кайрылса болот? Көбүнчө менде ушул жөнөкөй эле үйдө отурган айымдар. Биринчиден такыр түшүнүгү жок болсо, бул азыр эң арзандатуу менен 3000 сомдук бул СММ курска эле келсе болот, онлайн түрүндөчү. Онлайн түрүндө ушу базаны үйрөнөт да. Үй курардын астында биз котлован казабыз, анан фундамент да, ошол фундамент ошол жерде. Ноль такыр түшүнүгү жок болсо, мен аны өзүм досконально Zoom аркылуу окутуп, жандуу жолугушуулар менен окуткан окууга ала албаймын да. Ушуну окууңуз деп сунуштаймын. Андан кийин гана ушундай дагы өсүп кишилерге чыгып баштайт экенсиз. Мен дагы ушундай курс ачкым келет, башкаларга курс ачкым келет. Мен да продюсер, психологдун продюсери болгум келет деп ушундай продюсер азыр именно продюсирование аябай азыр топ болуп атат да, СММден дагы. Себеби дегенде бул жеке иштешип болуп атпайбы? Бир адам менен жеке иштешип, бир адамга полный фокус коюп алып чыгат да. Андан кийинкиси ошо наставничество, бул 20-30 айым менен иштешип, групповой деп коет да. Мунун өзүнүн дагы эмелери бар, айырмачылыгычы. Курс саткандан продюсер процент алат, а наставник албайт. Жөн эле билимин берген үчүн определенный бир фиксированный акча алат да, обучение деп коет мунучу, сертификаты менен. Анан мен өзгөчөлүгүм бул клиент практика. Сразу биринчи жумадан баштап эле клиенттерди берип эле практика жүзүндө көп үйрөтөм да. Ошонусу менен айырмаланам. Сүрдү жеңгени, көбүнчө ушул адам өзүнүн трансформациясын каалайм да. Ушундай бир сиздей болуп тарсылдап сториске чыккым келет дейт кээ бирөө болсо, өзүмдү тапкым келет деп келишет. Ошондуктан мен көбүнчө өзүнүн өнүгүүсүнө дагы көп маани берем да, потому что стилистте иштешет, коучтар иштешет, психологдор өзгөчө бар ойлойт, психологко психтер барат депчи. Өзүм деле 2 жыл мурун ушундай ойлочумун, психологко психтер барат депчи. Көрсө андай эмес экен. Чындап сен менен курбуңа, эжеңе сен түшүнбөстүк болуп же бир тырмаңды жасаган мастериңе барып даттангыча өзүң профессионалдуу адис менен сүйлөшүп, жүрөгүңө жакын профессионалдуу адиске, анан өзүңдүн жоопторуңду, адекватный жоопторуңду алсаң болот да.
бул жакшы экен да. Азыр бизде көңүңүздөр байкасаңыздар керек, өнүгүү боюнча курстар, психология жаатында курстар аябай көп болуп, анан ошончо көп болсо дагы баары өзгөргүсү келип, өнүгүшүп ушундай окуп аткандыгы мага аябай сүйүндүрөт да. Кыргыз айымдар ушунчалык биз билимге суусап калыптырбыз да. Азыр тренингтерге барабыз. Азыр концерттерге эмес, тренингтерге барып калдык. Ооба. Сонун жакшы айтып кеттиңиз. Азыр кыргыз айымдары чындыгында эле абдан көп. Айрыкча айымдарга ушундай ийримдер абдан көп. Өзүңдү өнүктүр, жашооңду өзгөрт, акча тап же дагы башка же баласына өзүнө деген сыяктуучу. Ал эми мырзалар келишеби? Мырзаларга деле барбы? Мырзалар чынын айтайын, аз. Бирок ушул потокто менде азыр 2 мырза окуп атканын абдан сүйүнүп атам. Бирөөсү ушу Караколдон апасы жаздырды. 15 жаштагы бала экен. Анан абдан мындай сүйүнүп атам да. Наконец-то биздин мындай мобилография жактарындагы дополнительный дагы, мисалы үчүн мага курска келгенде 200 сабактан сырткары дагы 3 курс белекке берем да, үчөөнүн бирөөсүн танда депчи. Анан ушу мындай жардам бергим келди. Анан ушу балдар үйрөнүп менден жакшы бир мындай өздөрү да иштеп, өз алдынча акча таап, айфонго болсо дагы видеолорго тартып акча таап кетсин деп бир практика отдельно да группага кошуп, кураторлорумду үйрөткүлө деп мындай чын жүрөгүмөн кылып атам да. Канчалык адамдар менден разы болуп кеткен сайын ошончолук мага ийгилик, акча бардык жагынан келип атат да. Ошон үчүн мен айтканымдан даже көп бергенди жакшы көргөн айымдардамын да. Абдан сонун. Мына ошол сиз дагы 2,5 жыл мурун үйдө эле бала менен олтурган декреттеги айым болчусуз. Памперске акчам жок болчу ошол маалда дагы. Ал эми азыркы учурда дагы сиздин ошол кездеги акыбалыңызды сезип жаткан айым болсо, сөзсүз түрдө сиздин курсуңузга дейбизби? Негизи эле сизге барыш керек экен. Ал эми жалгыз эмесмин деп калдыңыз. Атайын бир группа менен, команда менен иштейт окшойсуздар. Анын ичинде бардыгы бар окшойт. Командасы жок болбойт чынындачы. Адам өсөм десе өзү жалгыз. Орустар да айтып коет го, один в поле не воин депчи. Бардыгын эле алам дей берип, анан менин да андан сырткары 2 кызым бар, 3 жаш, 5 жашта. Менин да жолдошум бар, жумуштар бар дегендей. Тамак жасаш керек, кайын журт бар, өзүм жашоом бар, окууларым бар. Анан бул жакта балансты сакташ керек да. Кечке эле жумушка кирип кетсем, үй бүлөм, бала чакам, мен көңүл бөлбөй калсам, ана балдарымда тарыныштар пайда болот, анан баары өсүп кетет, анын бардыгы катнаш, туугандар менен бардыгын баланста алып жүрүш керек. Анан адам өскөн сайын команда менен иштешкен туура экен. Бул масштабка чыгам десе өзгөчө. Анан чоң проекттер келгенде көп майда жумуштары болот. Ошол эле телефондо жооп берген адамдар менен сылык жооп берип, алар менен туура маалымат берип, алар менен жакшы иштешүү, покупкага чейин алып баруу деген дагы бар. Ошон үчүн өзүмдөн окуган айымдардын ичинен жөнөкөй эле мен окшогон айымдарды, ошо бала чакасы бар үйдө отурган айымдардын ичинен эле командама алып алганмын. Оштон бар кураторлорум, Нарындан, Кочкордон, жөнөкөй эле айымдар эртең менен уйларын саап, келип балдарына тамак берип, кайын журт менен жашагандар бар. Көбүрө болсо ушундай обычно жөнөкөй эле келиндер. Бирок иштейм, өзгөрөм, мен дагы үйдө отуруп, бешик интернет алып, телефон менен жооп берип, сабактарды рассылка кылып, салып турса, жооп берип турса, эмнеге жок? Жашынака ответственность, жоопкерчиликтүү болсо, жумушун сүйсө, балдарын кармап эле телефон менен иштеп тапса болот акча. Просто бул жакта алардын астында албетте мен дагы мындай эмеден өткөрөм. Задание берилет, анан адам жоголуп кете берсе, ответственность жок болсо, жоопкерчилик жок болсо, кыла албаса, кылбаса же аракеттенбесе, анан албетте аны клиент эмес, даже мындай мен деле алгым келбейт, клиент да албетте алгысы келбейт да. Сиз баракчаңызды өнүктүрүш үчүн күнүгө хотя бы эртең менен доброе утро, кутман таң келгиле деп сурак болуп, хотя бы 3-4 сторис күнүнө киргизип турса, сиз деле сүйүнөсүз да. Анан жумуштардын баары бүтүп түнкү 12-де бир сторис киргизип койсо, айтасыз да, мен эмне үчүн анда акча төлөшүм керек депчи. Ошондой эле. Анан бир телекөрөрмандарыбыз
телекөрөрман айымыбыздан келиптир да. Чындыгында эле азыр жарнамаларды абдан көп. Интернетте отуруп акча тап, же SMM адиси бол, же таргет адиси бол деген сыяктуучу. Анан баарыбыз эле ушул тармакта окуп алсак, бизге жумуш табылабы деген сыяктуу бир суроо жаралыптыр. Мындай да, базовый SMM курс элементарно өзүңдүн баракчаңды алып барганга керек да. Бул бир айга эми 3000 сом, ойлойм, 200 сабакка плюс отдельно дагы курска. Почти мындай кандай сонун мүмкүнчүлүк да. Себеби дегенде, хотя бы кээ бирөө сурайт да, сториске кантип музыка кошосуң. Ссылка жөнөтө албайт, же болбосо мындай үй бүлөсү менен балдарын сүрөткө тартып, видеого тартып ошону монтаж кыла албайт. Элементарно пригласительный тойлорго электронный пригласительный приложенияларда музыкасы менен мындай фото дагы кылып, аябай сонун кылып жасаганды да үйрөтөм да. Анан тойлорго туугандарыңардан баштагыла деп айтам дажычы. Анан ал нерсени биз барып 200 сомго, как минимум 200 сомго, 500 сомго заказ кылабыз да. Ооба. Өзүң жасап, тууган күнгө открытка жасап, монтажды үйрөнүп алсаң, бүт бар да, видео монтаж, сторис, таргет ичинде мындай кандай приложениялар менен бул эми жөн эле өзүм блогер болом, же болбосо блогер болбосом да өзүмдүн баракчамды алып барганга деген ой менен дагы иштесе болот. Андан сырткары бизнес ачкан күндө дагы SMM адисин жалдаса дагы мындай суть билиш керек да. Мындай деп андагы жумушун мындай контролдоп көрүп турганга бул негизи өзүнө да керек, потому что азыр баарыбыз эле телефон менен эле эметип калбадыкпы, көп иштерибизди бүтүрүп калбадыкпы. Анан чындыгында эле жумуш калбайбы, анан баарыбыз эле SMM адиси болуп алсак? Жумуш кандай десем, сен өз жаатыңда мыкты адис болсоң, эксперт болсоң, эң биринчи өзүңдүн адамдык сапаттарың, адамгерчиликтүүлүгүң бардыгы болсо, дайыма клиент болот. Мен мындай орусча айтканда мынтип айтам да, вселенная изобильна, денег много, просто нужно их притянуть к себе, да. Анан бул жакта психология жаатында өзүм окуп келдим, өзүм үчүн окудум. Анан мындай бар экен да, кандайдыр бир наставничестводо окуп атканда, мисалы үчүн жолдошу менен урушуп атса, же болбосо апасына бир таарыныч сезимдер болсо, адам элестетиңиз, сен бул жакта отурсам, мен бир жерим ооруп атса, мен эми жакшы да отуруп сүйлөй албайм, ооруй берет да. Ошондой эле жан дүйнөбүз бир жерибиз ооруп, обида бар болсо, өзгөчө таарыныч сезимдер ийгиликке мындай көп мындай жеткенге тоскоолдук аябай кылат. Биз өзүбүз аны сезбейбиз да. Сезбейбиз, бирок мисалы үчүн болгондо мындай случайлерчи, жолдошу бир казинодон, же болбосо бир долговой карыздыкка батып кетип, анан бул акчаны тапсам деле мен жолдошума берем, же карыздарды жабышым керек деп адам өзү ошону кылгысы келбейт да, бул подсознательный уровеньде. Эми ар кандай факторлор болот. Кээ бирөө болсо, мисалы үчүн сатуу бул уят сезим деп кичинекейинде, мисалы үчүн эмнеге там апаң базарга чыкты, анда базарга чыккан эме эмес беле, мындай спекулянт десе, ичинен установка калып калганда, сатуу бул уят сезим, сатуу саткан мындай уят депчи. Мисалы үчүн эмне үчүн көбү даже менен иштешкиси келет, потому что я прирожденный продажник. Сатуу кайдан десем, мыкты сатуу боюнча. Сатуучу. Да, себеби дегенде ысык көлдө чоңойдум, жолдо мындай өрүк саткан күндөр болгон чака мененчи. Анан балыкчыда жашаганда жана уйдун башын коюп сатып шырактар менен коюп койсо, анан орусча билбейм. Сколько это стоит десе, үйгө чыркап келип, орусча канча эле дечи, клиенттерим кетип калат деп дайыма күлүп калам. Анан ошо турмуштун эмесине байланыштуу студент кезимден эле Дордойдо да иштеп калдым. Мен уялбайм, мен наоборот сыймыктанам. Себеби дегенде эң мыкты бизнесмендер, мыкты сатуучулар да. Илон Маск, Фейсбуктун основательдери. Азыр биздин жашообуз баары эле сатууларда. Мен мисалы үчүн азыркы тапта мен банктан кеттим, бирок ушул убакка чейин 3 жыл мына декретте да отурдум го. Банкта иштегенде мен саат 9-дан 6-га чейинки убактымды, билимимди сатчымында турабы. Мен ошол жакта алар берген мага маянага иштечимин. Средний 20 000 алсам, күнүнө 500 сомго мен 9-дан 6-га чейин ошол жакта билимимди, убактымды коротуп, ушу билимимди баары сатууга алып келет да, чынын айткандачы. Ал эми кээ бир адамдар бар го, чындыгында эле акча өзүнө тартып турат, кээ бир адамдарга, кээ бир адамдарга такыр жукпайт.
такыр акча кармасам эле кетет же болбосо ушундай деген сыяктуучу. Сиздерге барса ошо айтып калбадыңызбы, командабызда психологдор дагы бар депчи, мындай жол көрсөтөт же болбосо акчаны туура пайдалануу деген сыяктуу жол көрсөтүүлөр барбы? Именно наставничествомда бул менин эң золотой продукт, мой любимый продукт. Наставничество 2 айлык. Бул жакта айтып атпайм, ушу мен продюсирование, наставничество, курс сатам, курс ачам деген бардыгын үйрөтөм. Башынан аягына ич чыгарынан бери. Ушул жакта психологдор Zoom'дан келип ар бирөө менен иштешет. 20 адам. Бүт сабактар Zoom'дан өтөт анда. Андан сырткары стилиста келет, копирайтер келет. Копирайтер деген ким? Бул кээ бирөө пост жаза албайт, оюн жаза албайт, кантип жазат. Ак барак, коркуу сезими деген бар, мындай жазсам эле туура эмес жазам. Анын бардыгын жеңүү максатында. Андан сырткары коуч по денежному мышлению. Мунун бардыгы өзүнүн жашоосуна ыраазычылык айтып, негизи эле мындай трансформация болот да 2 айдын ичиндечи. Анан бул нолдон келген жанагы баштапкы СММ курста дагы белек катары кээ бирде берем сабактарды Zoom'дан. Өзүм дагы бир Zoom'дар менен өтүп калам. Андан сырткары дагы менде психологдор бар. Анан мен мындай чынын айтайын, келген адамдын да өзүнүн эмесине жараша кылам да. Себеби дегенде кээ бирөө мындай ыраазы болуп, берген нерсени да баалап турса, кайра бере берем. Бергим келет. Психолог менен Zoom'ду берем. Дагы психолог менен Zoom'ду бергим келет. Дагы өзүм Zoom'дан сабак өткүм келет да. Анан адам өзүн алып эле эч нерсе жактырбаса, анда мне обещать этсем, ошону эле берип коюшум керек да. Анан Кудай деле мен жөнөкөй пенде ушинтем. Анан ушунду айтып калам, Кудайым деле канчалык шүгүр кылып, ыраазы болгон сайын сага берет Кудай депчи. Абдан сонун. Эми келе жаткан пландар тууралуу сүйлөшөлүк. Абдан жакшы кадр сыртында жаңылыгыңызды айтып калдыңыз. Телегөрүүчүлөрүмүз мен да таң калып, мен да кызыгып кеттим. Айтып кетейин, бирок муну сыр бойдон бир аз калтырсаңыз анда болбойт. Мен сонун жаңылыгым бар. 15 декабрда башталчу наставничествома келген бардык айымдарга гарантированная путевка в Турцию. На двоих, сертификат на двоих. Турду с меня подарок. Наса, көрдүңүздөрбү? Билеттер өзүнөн, ойлоп калышпасын да, билеттер өзүнөн, албетте, бирок тур менден белекке болот. Ошондуктан мен бардык бир жылдын ичинде мен окуумду бүткөн айымдарды дагы ушул эмки жылы сертификат эми бир жылга берилет да, бир жылдын ичинде барып келиш керек. Жолдошу мененби, апасы мененби, бирок өзү обязательно барыш керек да. Мен билем да, келиндердичи. Анан апам бар элек болсо, анан кайненем бар элек болсо деп ана башкаларды алып кетпеш үчүн именно өзү барат, анан жанына жолдошу барабы, бирөө барабы, апасын алып барабы, өзү чечет. Бирок жакын арада ушундай ретритти пландап атам Турцияда. Ушул мен эле барып келген тур менен Каппадокия, Анталия, Памуккале менен бардык окуучуларымды чогултуп, хотя бы бир 20-30 чогулса 218ден наставничествону бүткөн. Сонун сабактарды да өтүп, деңиздин жээгинде жакшы мыкты эмоциялар тартуулоо максатында ушуну кылып атам. Бул госпрограмма менен келген турлар болот. Ошол эмне дейт элем, сонун өзүңүздөр дагы окуп, өнүгүп, андан сырткары дагы ушундай сонун белектерге ээ болсоңуздар болот. Бул тууралуу абдан суроом көбөйүп кетти. 15 декабрдан баштап курс башталат. Ар бир жазылган айымга бересизби? Канча айым болсо деле? 20-30 эле айым алам. Потому что бул жакта бул наставничество, бул курс эмес деп айтып келем дайымачы. Бул устат болом аларга. 20-30 айымга бул жакта кандай десем, көп баалуулуктарды алып кетет. Окутуу канча убакыт жүргүзүлөт? 2 ай. Жума сайын понедельник, пятница, Zoom 2 саат, 3 сааттан өзүм өтөм. Ошондо онлайн өткөрүлөт? Онлайн өткөрүлөм. VIP тарифтегилер менен жума сайын жандуу офисимде жолугушам. Ар бирөө ар кандай. VIP-те мисалы үчүн азыр VIP-ке аттарын айтпай эле коеюн, мыкты белгилүү болуп аткан, бирок өзүм да үйрөнүп алайын деген айымдар келет. Андан сырткары мыкты ушундай психолог, коучтар келип атат да. Себеби дегенде алар масштабка чыккылары келет, СНГ форматына чыккылары келет. И бул жактан чынында ушунун бардыгын үйрөнүп алса, онлайн сатууларды, азыр рекламасы, өзү мыктылыгын, билимин сата албагандар көп да. Ушу билимин действительно сатып, элге дагы жакшы пайда алып келип,
мындай жакшы чыга албай жүргөн айымдарга ушул наставничество туура келет деп айтам. Анан бул жакта көп сабактардагы, мисалы үчүн тарифине жараша болот, сабактарды навсегда да калтырган, конспект, гайд, чек-листтери менен калтырган дагы формат бар. Орточо окуунун баасы канча? Орточо окуунун баасы 50 миңден тегереги. Эми бул окууга кантип жазылышса болот, каяка кайрылышса болот, анан бардык эле айымдарга мүмкүнчүлүк барбы? Мындай да, 2 ай окуса 1 ай рассрочка бар. Бөлүп төлөө системасы. Потому албетте мен эми айымдардын дагы мүмкүнчүлүктөрүн карайм. Сразу төлөсө чоң скидка бар. Эгерде мындай бөлүп 5 миң төлөп, жума сайын 3 миң деп, 5 миң деп бөлүп төлөгөн системада, анан бардыгы мен дагы российский, казакский эксперттерден окуп 100 миң деп, 200 миң деп окуп келип топтогон билимдеримди ушундай сонун кылып упаковка кылып ушуну дагы колдонуп жатам. Анан рассрочка бар албетте. Анан жакшы дагы жагы келип эле, мисалы үчүн мен дагы момундай кылам, иштейм, акча табам десе, пожалуйста. Окуп жатып эле иштеп акча табам. Конечно, мен заставлять этем даже. 2-чи жумадан баштап давай кыла. Давайте, работайте, алгыла клиенттерди. Даже мага ушул мына көчө эле 3-4 клиентти өзүм окуучуларыма бердим. Бирөө психолог айым, өнүгүү боюнча бирөөсү азыр мындай жана эме популярлуу да, интимдүү гимнастика деп, ошондой сыяктуу, мисалы үчүн ушундай келген айымдарды мен өзүм баарын эле ала албайм да, физически да, анан окуучуларыма берип койдум. 3-4 клиенттечи, анан алар менен иштешип, алар менен фиксированный акча алып, анан сатуулардан процент алып продюсер катары иштешет. Ошондо продюсер дагы заинтересованный болот, анын курсун көбүрөөк сатканга, себеби дегенде процент алат. Абдан сонун. Ошо маегибиздин эң акыркы бир жообу абдан кызыктуу болду болуш керек. Айымдарга дагы Кудайым буюрса бул тууралуу дагы сизге кайрылып, кененирээк маалымат алышса болот. Ооба, Инстаграмда мен Белла Стелламын, көбү сурайт, Белла, нижний флеш Стелла. Кундуз Таштанова десеңиздер да чыгам. Консультация акысыз, дирекке жазсаңар кээ бир айтат экен, көп жооп бербейт депчи. Жок, мен бат жооп берем, бат-баттан эле жооп берем. Автоматизировано бардыгы. Анан менеджерлер бар, консультация орус тилинде, кыргыз тилинде өтүшөт. Андан сырткары акысыз сабактарды алам десеңиздер дагы белек катар акысыз сабактардан дагы бере алам. Жазыңыздар, суроолоруңуздар болсо, дайыма сиздерге жооп бергенге даярмын. Ооба. Кундуз эже, ишиңизге ийгилик каалайбыз, чоң ыраазычылык билдиребиз. Кудайым буюрса, мына ошол кыргыз айымдарынын ишмердүүлүгүнө кошкон салымыңыздар эбегейси зор. Бул азыркы учурда билинбесе дагы 1-2 жылда сөзсүз түрдө ошол инсандарыбыз акча таап, ошол сиз окуткан айымдарыбыз ийгиликке жетип, төбөсү көрүнүп калганда анан сиздин баягы ишиңиз ушундай турбайбы деп билинет болуш керек. Андыктан кандай гана кесип болбосун, өзүнүн ийгилигин бере берсин. Сизге соңку микрофон берейин, соңку эркин микрофон берейин. Айымдарга кайрылсаңыз болот, кабыл тилек айтсаңыз болот дегиле. Урматтуу менин кыргыз элим, өзгөчө айымдар көп учурда айта кетет элемин, өзүңөргө гана ишенгиле, эч кимден күтпөгүлө эч нерсени. Жолдошум алып берет, жолдошум кылат. Бул детская позиция деп коет да, баарынан эле күтө бергенде өзүңүздөрдү өнүктүргүлө, бир көйнөк алгыча андан көрөк өзүңүздөрдү өнүктүрүү бир сабактарын, акчаңыз жок болсо курска китеп алып окуңуз, YouTube ачык, YouTube'дан ачып алып караңыз, кантип жашоом өзгөрдү, кантип акча табам, кандай мындай жакшы адам болом деп баардык причинаны өзүңүздөн издегенде суроолорго жооптор келет. Мен да убагында 2 балам менен үйдө отуруп памперсиме акча жок болчу, машинам жок болчу, ойлочумун, сторис Инстаграмда алып барыш үчүн ушундай бай болушум керек деп. Азыр болсо айтат элем да, жөнөкөй айым, эгерде кааласа, идеясы бар болсо, жана каалоосу бар болсо, жашоомду өзгөртөм деген чоң чечим бар болсо, эч ким эч качан тоскоолдук бербейт. Жолдошум убагында мага да каршы болгон, TikTok, сториске чыкпа, жөнөкөй скромный жаша деп. Анын бардыгы артта калды. Азыр мына Турцияга жолдошум менен эс алып келдик да, анан результаттарды, эркектер результаттарды көргөндө гана колдоп башташат. Ошентип айтат элем, өзүңүздөргө ишенгиле, аракет кыла бергиле, эч кимден эч нерсе күтпөгөндү үйрөнгүлө, өзүңөр бергенге даяр болгула.
айымдарга таңерте бир дем күч бердиңиз окшойт. Азыр диванда отуруп же чай үстүндө отуруп сизди карап отурган айымдар шак турду болуш керек. Ыраазычылык билдиребиз, ар дайым мына ушундай мүнөзүңүздөн жазбаңыз дейлик. Чындыгында эле бизде инфопродюсер эжекебиз сиздерге бир пайдалуу маалыматтар менен бөлүштү. Эгерде сиздер дагы мына ушул кесипти аркалаңыздар келсе, же болбосо өзүңүздү бир алдыга карай умтулуп ийгиликтердин даамын таткыңыз келсе, анда Кундуз эже жардам берет. Кундуз Таштанова, инфопродюсер, биздин таңкы лайф көрсөтүүбүздө таңкы мейманыбыз болду. Бардык айымдарды кучак чайып тосуп алганга даяр. Мейли сиз үйдө олтурасыз, мейли сиз бала чакалуусуз, мейли сиз башка жумушта иштейсиз, мейли сиз байсыз, мейли сиз азыркы учурда таптакыр акчаңыз жок. Баары бир сизди бир жакшы ийгиликке жетелейт. Таңкы лайф көрсөтүү андан ары улансын. Анткени биз дагы анча-мунча тамтың басып, ийгиликке жетелик деп аракет кылып жаткан учурубуз. Сиздер дагы бизди кош колдоп коюңуз дейли. Анткени биздин ар бир көрөрманыбыз үчүн биздин берген маалыматыбыз эгерде жаккан болсо же кичине болсо да пайдасын тийгизген болсо, анда биз максатыбызга жеттик деп эсептейбиз. Көрсөтүүбүз улансын. Кайрадан бизге келген көрөрмандарыбыздын ичинде дагы кызыккан бир мейманыбыз бар экенин баса белгилеп өтөйүн. Бир нече көзүрмөмдөн кийин биздин төрүбүздө орун алат. Эч кайда кетпей туруңуздар.